Ушул жол биздин ушу ковид тартына бир даба боло турган жол болуп атат. Акыркы бир жуманын ичинде 20дан ашык кишиге эксперимент жасадык. Кошунан катуу ооруп аткан 48% пораженный. Аны эме кылдык. Аны алып бардым, уже 15 күндөн бери катуу ооруп аткан. Бүгүн болсо мына акыры бирөөнү сурандык, ошол ооруп аткан 50% пораженный болуп калыптыр, двухсторонний пневмония болупчу. Аныкы бүгүн таптаза чыкты. КТдан өтүп келди. Анан ошон үчүн биз силерге баягы жарыялап коелу деп чечтик. Разговорился с одним таксистом. Он мне рассказал, что его основная деятельность – хиджама. Сказал, что у женщин это происходит естественным путем, поэтому они болеют реже. Мол, это очень важно. Призвал обновлять кровь методом хиджамы. Мужчины, давайте хоть так будем обновлять кровь. Кстати, заметили, что от вируса мужчин погибает больше, чем женщин? Несколько лет назад писал о хиджаме. Все называют себя знатоками. Это очень опасно. Хиджаму нужно делать только в том случае, если в крови нет заразы или вируса. Если следовать правилам, это эффективно. Но лечение коронавируса и пневмонии таким методом – это ошибка и большой риск. Если у вас определили COVID-19, не делайте хиджаму другим и не прибегайте к ней сами. Хиджаму использовали издавна, когда медицина была слаба. Считалось, что она помогает при высоком давлении, но сейчас можно определить любую болезнь, ее причины и последствия. Каждый случай рассматривается отдельно. Лекарства подбираются индивидуально. Неправильно предлагать хиджаму налево и направо, невзирая на особенности организма. Коронавирус оорусуна байланыштуу бир аз топтураак да эсеп болуш керек. Себеби бул оору менен вообще эл биринчи жолу мындай кагылыштат да, жер жүзү жалпы. Анан ар бир методдор менен кандай результат болот, муну эч ким айта албайт. Ошон үчүн мындай эксперименталдуу деп эсептелет да. Вирустун өзүнүн белоктору бар. Вирустун өзүнүн баягында биз айткандай эле. Анан ал вируска, ал белокторго эч кандай бул хиджаманын таасири жок да. Бир гана өзүнө зыян келтирип коюшу мүмкүн. Азыр ансыз деле абал оор болуп турганда аны менен бир кандайдыр бир инфекция киргизип коюшу мүмкүн. Илгери баягы азыркыдай гепарин же дагы бир нерсе жок эле да. Кан суландырат деген пикир бар эле. Аны соматически здоровый деп коет. Физически здоровый киши барып просто для профилактики ошентип алынат да. Ошондо да биз нервтерди бошотуш үчүн.